Биздин кен жокто эч ким кыла албайт дегенде, көчтөрдү койгонбуз. Ошондо скважинанын трубасы чыгып калганда, уну алып, уну алмаштырганбыз. Мына жаңы четтерге водопровод түшүргөндө дагы ошонун арысы менен кылганбыз. Шустрый болуш керек. Бизде мына Асыл деген укабыз бар, Калмырзаев. Ошо аристин эң күчтүү проекттерин ошо жазды эле. Айгүл боюнча мындай жаза турган бала жок, баары бирге келет эле. Биз силерден ушундайраак Кыргызстанга жакшы болот. Суроо барбы? Мынакей, ушул стадион боюнча да, бул эми сиздин оюңуз кандай? Ушуну кантип бүтүрсөк болот? Кимден жардам сурайлы, акча жокпу? Ошонун оюңуз кандай, кайрадан чыгыш үчүн? Эми чындыгында дагы спонсорлор табыш керек. Элдер мындай бир проекттер, азыр айтканда проекттер болуп кала турган болсо, вот ошого проект алышыбыз керек, смета түзүшүбүз керек, ушундай да. Бул стадион өзү 50 10 жыл мурун Инанов деген баягы өкмөт иштеген, билесиңер да, убактылуу 10 жылга мөөнөт менен Айдар эжебизге берген экен. Как раз былтыр ошол мөөнөттү күтүп, элчилик өзүнүн айбынан чыгат экен, баягы алабыз дегендер, чек кылабыз дегендер чыгат эми. Элчилик да бул жерде баягы бергендер. Анан алар тартышып, ошо элчиликти алып калды. Азыр бүт съемка чийилип, бул сатылбайт да, уже көпчүлүк чийилип, жаштарга калды да. Бул өмүр бою стадион болупчу. Стадионду куруш боюнча, мына концерттин өткөндө көрүп атасың стадион да. Ушунун проекти 3 миллион, 3 миллион сом ошол концертти болуп атат, бирок элдин салымы 300 000 да. Мен ошол боюнча Сыдык сага бир 2-4 ай мурун айткам да: «Сыдык, биз проект издеп табайлы, ушул стадионду бүтүрүп кылайлы, биз айлык боюнча 500 000 бөлүндү», — деп. Алар келдиби, айтайын, Алар айткам мен, Алар эки жүрөт экен баягы маалыматтар боюнчачы. Алар проект. Анан футбол федерациясы бар, Кыргызстандын футбол федерациясына именно мен өзүм бардым, ошону угуп калдым, футбол федерациясынан ушундай акча бөлүнөт экен стадионго депчи. Именно быйыл 2010-жылы футбол федерациясынан стадионго акча бөлүнүп атыптыр, питанияга баягы. Может, мына 2017 дагы бөлүнүп калышы мүмкүн. Ошол буга только эми азыр өкмөттүн бюджетинен 3 миллион, 4 миллион менен бүтүрүш кыйын да. И өкмөттөн бериш, мынтип социалдык жактан бир клубка дейт, мектеп дейт, спортко дейт, ЖКХ дейт, көчөлөргө акча бөлүнүүдөн жеткизе албай калат. 31 миллион акчаны жеткизе албай калат бюджеттинчи. Ар жак мектеп, садиктер бар, питаниялар бар, жеткизе албайт. Өкмөт мисалы любой жерде колдойт. Проект тапсаң, элдин салымы 30%, 50% болсо, ошондой проект тапса, кудай кааласа, анан ошол 50% өкмөттөн болсо, 50% элдин салымы деген жерде любой учурда өкмөт берет. Эгер өкмөткө жетпей атса, мына баягы кечээ айтып аттыңар, азыр фонд болбосо алып келишет, ошо боюнча ошол дагы жакшы нерсе. Ошончо акча болсо, элдин салымы. 2 жыл мурун мына жашта баары эле да районго чыктык го, чыктык. Жаңы үй ким акчаны берип атты ошондо? Мына Руслан деген кана жерде жок, депутаттын туурубу же жалганбы? Мен жаңы үйлөрдү жүргүзүп балдар, эй. Уже кеч калынды. 500 000 акча бөлүнүп эле, 230 000 квадратметр бузулганда иштетилди, 270 000 пул турат. Бул спортко деп статьясы бар өзүнүн бюджеттен каралгандачы, бөлүп турат. Эч ким муну ала албайт, кое албайт, но деген жери бар. 2016 эртең бюджетке өкмөт жабыш керек бул убакыт. Эгер ошол акчасын иштетилбесе, өкмөт башка айылга же башка жерге акча спорт жака келип иштетет дагы. Бирок эки мына эки миң жаңы барган депутаттар менен барып, ошол акчаны кайра алып туруп бүтүрсө болот. Быйыл эми мына ноябрь келди, проект кеч калдык деген жок дагы, проектибиз жок. Проект десе, ол стадиондун баягы курулушу, онусу, мунусу, ол оңой эле нерсе. Ону дагы бир ушундай чогулушканда кандай кылабыз, заборун кандай кылабыз, ол проектти мына жерде отуруп беш адам чийип коюш оңой эле. Ошол проектке финансылык жактан бере турган бир ишкана табыш керек. Ошондой проекттер бар, мындай смета баягы кунун берем дегендерчи. Ошондой болсо, оңоюраак түзүлөт. Биз эле сүрдүрдүк эле берчи, сүрсө дагы мускулдарды толтуруп, вот ошол жерде көтөрүп койгондо мындай жагына чөгүп кетип калыптыр да. Ошол элге кызметте барып кыштакта бар жок платный экен да. Ушул чөгүчү көтөрүп 100 сом экен, ошо чөктүрбөй атат, чөктүрүп өзү сүрдүрүп атат да. Биз дагы ошону карап турсак. Жапкер эмес, биздин өзүбүздүкү ушул. Жаштар келип чөгүп кетти. Жаштарды киргизбей, киргизе эле. Байке, вопрос эки жол айтат. Анда ошо мага айтпайбы. Башка жактарда жогоруда катырык эле наказание бергиле. Өзүнүн айылда башка жактан ушул жерге карап турабыз. Катты катты наказание бериш керек ошо. Бирок менге бир зал кылайлы деп, ошо залдан тирек керек. Спорт зал кылайлы деп. Ана үчүнчү, ана мына кур тоңгой деп атабыз. Биздин азыр эми мына мейдан жолу турат. Мына кулуптун ана кедир жери бону мерде ачат кылай деп былтыр ошо 500 миңди майы бербесең дагы 1 миллион кылып туруп, ана которуп эле ачат кылып салайлы деген оям болду да. 700 миңден кеткен акча эми кайра стадионго бөлүнөбү, кайта 500 миң болуп же бөлүнбөйбү, ушу кандай болот? 170 миңди алдык, ушул бир айдын ичинде алып калсак, алып калдык, болбосо булардын өкмөт бухгалтер отчет жабат. Муну прокуратурага сыйпай текшерип жабыш керек буларчы. Алып калсак, азыр 270 миңди алып калдык, бир айдын ичинде. Алып калсак, 2 жылга эми өтпөй калып жабылып кетет. Башка жака иштетет муну бухгалтер. Бир жери бар да, бизде тренер болбосо да, биз чыгып калып туруп, же ошо таппай эле, ошону темасына биз буларны иштетебиз деп болот. Бир ай иштетебиз, 10 күн, 10 ай эмес да. Мынау мектепте орус бала ташыш боюнча эмне кыласың деп, мурдагы ал сен жокунан бир 15 бала, 15тен ашык бала бар экен да. 20 бала. А? 22 бала. Мына Гагаринге да ошончо, Ошко да ошончо бар экен да. Анан ошону мурда деле орус мектепте бар эле орус бала. Карасаң, жумушчулар өздөрү ачышты. Өздөрү ачып туруп, мына айдечки бар экен, башкасы бар экен. Ошого ачып туруп эмне кылсак болот, боло эле экен да баягы. Айдечке айлыгынан сырткары биз 100 сом жолугабыз чогулуп кетсек, мисалы, 3000, 4000 айлыгынан сырткары дополнительно да. Сонун максат эле деген да. Ошону ачсак. Жылдан жылга мына мектептен мына билим бериш өтө сылайлашып кетти. Даже мындай мен анализим боюнча мындай мугалимдердин балдары да шаарда окуп калды, кемалда колхозчулардын музейде окуп калды. Бара бара анан кийин эми Россиядан акча таап, акча тапкандан кийин уже кээ бир адамдар түшүнүп калды окшойт. Уже жакшы мектептерге алып барып окута турган болуп калды. Туурабы? Ачык эле мындай ушундай болуп калды да, ачык сөз. Даже детсадтагылар да кетип атат. Даже детсадтар ушундай болуп калды. Жакшы билбейт экен, сурап көрүшүңүз керек экен. Ушул алсак болот. Эгер райондо лабораторияда сурап көрөйүн, тамак иштерди кандай деп. Ол эми эгер платный болот да. Ооба. Сурап көрөйлү. Эгер боло турган болсо, ошону өзүңөр 20 жылдан айдан казып чыгалып чыкпайбы? 20 жылдан кийин. Эгер ушундай кетирсекчи. Мында кетет. Башка жакшы. Макен жок болгондо орус мектеп ачыш керек. Сурап калсак, директор чыгат. Эгер бизде толук эле барып, директор кийин бизге эки ушундай эшиктерге айтсак, ушундай кандай сенатка өзү айтып, функция бизге баягы кадр керек. Эң не кылып да кетти. Анан кийин орун маселе боюнча баягы. Бул азыркы адамдар мында, ачыгын айтайын, бири бирине кызганат. Мугалимдер деген эле ушундай да, ачыгын айтайын да. Биз мынабу Асыл экөөбүз ана швейцарканы сүйлөшкөнбүз, Кенжекулга келип. Ушу кыштакка сен үйрөтүп атасың, англис тил боюнча сабак берип атасың. Айына 50 сом экен, кыштактагылар ушундай. Кенжекулга кел дедим, предлагать кылдым. Шарт түзмөдү. Даже химия мугалими жок болгон. Физик жок болгон. Мугалимибиз калды да. Бир айда, мисалы, 30бу, 20 адамбы 1000 сомдон же 1500 сомдон топтосо, мисалы, 20 миңдей акча болуп калат экен бир айда элечи. Ошол, мисалы, 30 бала болсо, 50 сомдон деле туура келбей калат. 30 сомдон тура келет. 30 сомдон туура келет. Ошону ар айда берсе, мисалы, бир жора башы болуп, анан бир айда бир чогулуп, эмнеге иштесек, кандай кылабыз, ошол боюнча чогултсак, мисалы, ошого колдойбу элдер ошону? Билесиз, муну уже кичинекей максат кылып койгонбуз. 3-4 жыл мурун калды максатчы. 2 жаш чогулуп, анан 5 капей максат каштан калып кетти. Биздин аталарчы. Питерде алып чогулат келгендерчи. Өздөрү да чогулуп. Анан мына айылдарда иштейбиз, миңден ойлойт, канча бала болсо да, ошондой деген ой болдук да. Стадиондо отурабыз, бирдеме болсо. Сен айтканыңачы, мисалы, бир поколенияда 30 баласы барлар бар, бир поколенияда 8-10 бала бар, ошондой да эми. Мисалы, 30 балага 1000 сом, 30 сомдон, 33 сомдон тур келет. А 10 балага 100 сом тур келет да. Себеби али 30 баласы бар поколение салымы, ар бир баланын салымы 30 сомдон гана болуп калат да. Ошон үчүн, мисалы, ар бир поколениянын өзүнүн списогу болсо, 30 бала, а среднийде 50 сомдон ар бири чогулта турган болсо, туура, 30 баланыкы 1,5 миң болот. Бирден тургай, бирден. Чакыр, чакыр. Азыр ана кездеги ондук клуб болгондон кийин беш же жети адамдан түзүлүш керек сөзсүз. Төрагасы, замы анан үчөө комитети. Ошол акчанын балдардын милдетинен ар айда топтолуп сүйлөшүп, ошол акчаны каяка иштетели деп чечип коебуз. Азыр ошол ким лидер, ким кандай болот, беш адамдан эле кылып, ошол чечимдер болот. Анан азыр болсо болот. Беш адам күнөө кылып, аркасы келди. Адам түштү да, чынында канча адам болду? Бештен артык кетсе, 10 адам болушу мүмкүн. Мен жөө. Бул акча эң жаман нерсе да, бул досту душман кое берет. Ошон үчүн азыр мына лидер шайлайсыңар, анан комиссия шайлагандан кийин азыр баары жерге барсаңар, банкка барып 100 сом счет ачып берет. Счет ачып, ошо счетко салып койсо, мына уверенный турат да. Бегала бежанжал, алиги ушак сөздөн марыз болосуңар. Силерге бир мисал келтирип берейинби? Анан кээ жокун комбайн сатканда акчасын анан мен эмеге, Молдакеге бердим. Биринчи мени сурадылар. Аксакаларын дамкомо деп туруп, Сан аке ошондо. Сан аке берип койсом, кийин аксакалдар келип мени уже тогузгунду. Сен эмне Асанга бересиң? Бул оборот кылып атат экен, ак кылып атат экен, көк кылып атат экен. А мен айттым: «Эй, ак кылап, көк кылап, зато мен кутулдум», — дедим. Акчаны алыш керек болсо, өкмөт акча алган го. Эгер сот ачып, баягындай устав менен баягындай документальный боло турган болсо, өкмөт эмес, башка жактан акчаларды түшүргөнгө жакшы болот. Сот болсо, даже өзүң билесиң. Бүт баягындай болсо. Ошондой кылыш керек. Президент болсо, бүт документальный уставдар менен эки жактан эртең башка сайттарга чыгып, акча акчаны сүйлөшкөн кийинки дальнейший ошондой болуп калат. Башта биринчи, 11-класс бүткөндөр кире берсе, ошого дагы башка кандай болот, ошо сунуштарыңыздар болсо айтсаңыздар. Поколение өз жолобасына чогулуп берсе. Жок, айда 5 бала. Акча кармап жүрөт. Россияда эмне көбү ушул жерде да, азыр 20 жылдыктардын өзүчө ушул жерде да көбүнчө. Жаштар бүт Россияда. Ошолор деле чогултса болобу дейм да. Именно 20 жылдыкка чейин же 84кө чейин кийинки поколение болуш керек. Чоң чоң кишилер деле, мисалы, биз дагы чогулуп, биз деле чогулуп эле келет дейт да. Андан кийин ойлонуп атабыз биз. Жаштар өзүнчө консул, өздөрү баягындай кылып атабыз дегенде, айда бир топко мисалы машина кошулат. Ар бир айдын өзүнүн неме фонду бар да булардын. Булар фонду кандай иштетет? Мисалы, бир жаш кадр өсө турган болсо, ал ошо акчаны калаңдап иштетет экен. Бир креслого отуруп калса, анан кийин ошол акчаны ордуна коюп, ошол өзүнөн тышкары дагы өзүнүн көбүнөн дагы кошот экен. Мына азыр бизде советниктер эмне үчүн кыйын? Ар бир район немелерде иштегендер советниктерди чыгат да, каждый советник башына чыгат да. Мисалы, мына район соттордо, судьяларда, прокуратурада, мисалы, советник болуп кеткен өзү. Кийин алдына кайдыргандан кийин эми свет проблемасы чыккан да кийин. Анан биз ошол болду, сен үйгө кое бересиң, чөчүңө юбайсың дегенде, биз ошону бир адамды суудан 1000 сом беребиз десек, ойдубуз барбы, кийин жандырбай койгондой болгон. Москвага кетти да, эми 50 сом деп банкка салып коет да, ошол счетту мындай телефонубуз бар, такси салып коет, ушундай кылса болобу деген ойлоп. Ошо мына солдаттар чогултчу. Ошол а 50 сомду ордон сурабай эле коюлсаң, өзүбүз ким бар, ошо 100 сом бери алайын дагы. Айына канча болсо? Айына канча болсо? 100 сом болсо, эгерде 30 бала болсо, сен биринчи айда сен бересиң, экинчи айда мен берем деп, мисалы, ошентип келип сүйлөшүп алышы мүмкүн да. Мисалы, айланып, айланып, айланып келип ушундай берип калышы мүмкүн да, 1000ден болсо. Айына 1000ден. Бар жок эле 1000ден. 50 сом дегендерчи. 50 сомдон. Бул миңден бекер айдаганда, ууга келгенде план болбой калат да. Эсиктен ылайык эле сегизден кылуу дейт. Кээ бирде болот, кээ бирде болбой калат экен пулчу. Бул баардыгы эле билет. Азыр көтөрүп коюп беребиз деп. Эртең мына келгенде кыйналып калат экен. Жазган жок, берип коесуң. Акча түшүрөт, атыңа салып, телефонго салып. Ошон жолуга кетип алса болот өзүнчө. Хотя бы. Ошондон мурда мына айылдарга чогултабыз десек да, бүгүн кышта айылда майыл жаш көп дейли, эртең жаз болот, көбү кетип калат, айылда эч канча адам калбайт да. 50 сомдон чогултса, канча акча чогулат да? Ошону болсо, Россиядагы 50 сомдон кылсак, общий поколение канча адам болсо, ошондой чогултайлы. Ошондой кылабыз. Да, мына жактагы 50 сомдон десек, ондо эч канча акча болбой калат. Мына тойго эле көбү майыл жаз, кышта келет экен да, жаз келгенде көбү кетип калат да, айылда жаш калбай калат. Ошондо 50 сомдон эч канча акча болбой калат. Жагыларга жөнөт деп айтпайбы, үйүнө барса деле 50 сом берип берет да мисалы. Барып катта суугармак, катта сүйлөп атат, чын айтайын. Кээ бир адамдардын үйүндө туз жок болуп калат. Балдар ооруйт, өзү ооруйт, белден операция болуп, көзү болуп жаткан балдар бар. Ошо акелет туз таппай, тузга туз таппай калган дейт. Эми Кудай айтса, аллага күчүңөр бар, кымарга кайтпасын, Кудай өткүзбөсүн. Жакшы көрсө, бир дос кыл чаба турган малыңар алды. Таш тоон кыра турган, колон. Эй, күчү балкондо мен күндө айтсам, кут таңга барып атсам, акелерим айтмакчы. Бес койбосок, чалдар кыйнап калат, эмнеге чалдар таңга барбай атат. Жаштар, силер барасың. Биздин келечегибиз силер, жаштар. Мен эле көп эле кара эмесмин, Кудай шүгүр, ошо. Улам деп койгондо, ушунча акелеримдин сөзү менен немелермен болуп калдым. Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин бир сөзү бар экен. Эч качан бир орунга өзүң умтулба деп. Бир орунга, төргө, башка бир мансапка, мен имам мансапта ойлобойм, мисалы. Мансап эмес, бул жоопкерчилик, өтө оор жоопкерчилик. Кез келгенде өзүң балаңа тең өтүп барат экен. Аксакалдарга акыл айта турган аксакалдар эмнеде отурган жок. Акыл айта турган аксакалдын кээ бир сакалынан арасынан бар чын келгенде. Молодец, сунча телефонмен отурасың. Эй, бул кадар мен банктан ар көчөдөн барат. Эй, 20 сомдон токтой, кээ бирде жети жолдон барсам дейт ошо. Даже барган уялып калган дейт, үч жол баргандан кийин. Алар ошо азыр эми буягын өзүнө чечип атам. Алар баары билет, Россия барып келгенден кийин алар менен сүйлөшүп, кеңеш, ар поколениянын өздөрү 1000 сомдон болсо, 1000 сомдон дагы чечимге келип чечели. 500 сом болсо, 500 сом, 1000 сомдон болсо, өзгө эле өзүбүздүн бюджетибизга ар бир көчөгө жарык коюлуп калса деле жакшы эмес. Канчалап карындаш, эжелер, апалар бар атат, канча суу кетип атат да. Мисалы, өзү деле басып жүрөбүз. Эгерде бир чечимге келели, 1000 сом болсо, 1000 сомдон кылайлы, достор менен кеңешели. Ар бири жок дегенде 1000 рубльден бергенде дагы 10 айдын пул коелу. 10 айдын ичинде эмне болот, эмне жок, Кудай билет. Эртеңки күнү эмне болуп кетет, эч ким билбейт. Бир чечимге келели, ошого 500 же 1000 деп ар бирибиз баягы ызылдап кандай дейсиз? Чогултуп туруп, олар бир салабы же болбосо ар биринин үйүнөн чогултабы, ошондой. Оякта отдельно жолу башчы болот, биякта болот. Короче, ар бир айда ар бир поколениянын өзүнүн акчасын тапшырыш керек да. 50 сом. 1000ге 1000 сомдон берсин, болду да, ар ай сайын. Ушундай. Ушул жерде беребиз. Алар Россиядан айткан болуп коет эми, өзү жок. Айылдагыларды 50 сомдон кайрылап, ошол вообще тийбейт. Олар өздөрү каалагандар. Алардын өздөрү. Булар өзүнүн Өзү өзүнөн топтой деген, олар отдельно баары чогултат, бирокчу азыр чогултпай атса, эртең жазда, жайда баары чогултуп калат. Бирок чогултканда 50 сом эмес, 200, 300дөн чогултат. Барганда жөнөсүн ал. Силер дене өзүңөр көзөң счетуна саласыңар, башка чогултасыңар, чогулта бергиле. Все, зачем это балам кашалать? Жаман нерселерди азыраак кылып, башкача кыскак ой болот да. Ошо баягы китепке туура келтирип, жосуп кичине айтып берсеңиз, кандай болот өзү? Эми ушундай чогулуп, инициатива жакшымак. Эми элдин келечеги. Карыяларды тарбиялагандай, ата чоң ата менен бирге жүргөн кишилер. Атама акыл айтпа дейт. Пайгамбардын хадисинде айтат, акыр заманда атасына акыл айтсаң деп. Өткөндө базарда Европа маселе сүйлөгөн карасам, аябай тез чыгып, агачлар айткан сөздү сүйлөп. Алдында кутбада сүйлөгөн сөздү сүйлөп. Мына Секин мырзаны кайтаганыбыз болуп туруп, эже кайда иштейсиз десем, мектепте иштеген дейт. Өзү психолог. Адамдын сүйлөгөн сөзүнөн байкайт. Ал мисалы мектепте балким окуган болчу, окуган болбойт. Анан баягы чечегиң эле башка группа катары экинчи биринчи мындай залга басым жасасак дедим. Эң маанилүүсү жаштар да, азыр мисалы жаштар башталат да, ичпей чекпей кичине алаксыз калалы дедим да. Кечээ гана Маткасым акени зорго көндүрсөм, кечээ келип аялы мени кыйнап алды. Азыр мынау Аскар эки жээгинде красный линия бар да, шектен берака чыкпаш керек. Решетка кылып, нарак берак кылып, бордюр кылып чыгышкан. Негизи законго таянып, ошону алып, жол кылып алсак деле болот да, тротуар кылып. Тротуар болуш керек. Олар бербей, я мен бул жер меники дегенге акысы дагы жок да бирөөнүн. Азыр мен ушул тууралуу арыз таштай турган болсом, мен азыр чекеден бузушка туру керек. Анан ким жаман, азыр жаман. Эгер ушундай дей турган болсо, мен эртең Руслан менен Чолпон менен байланышайын, эртең сессия болот, эртең келет десеңиз. Биз жылда берип турушубуз керек эле, өзүбүз жылда бербедик. 70 болуп айттыңар мына жалпы кезде. Мен эртең Руслан менен Чолпонго айтайын. Келебиз, мына үчөөбүз 4 жылдык отчету беребиз. 16 жашта балдарым, силердин ушул чогулуп алып туруп, ушул нерсеге жасатсаңар мен аябай ыраазы болмон. Көз тийбесиңер. Азыр сөз болуп атат го, кээ бир жерде иш албай ушундай. Силердин араңардан эң жетиши поколение чыгат. Мисалы үчүн, ушул алтымыш мен төбөм көккө жатты. Анан баары айланып келип, тууган жерди алыстан баарын сагынып көргөнсүңөр, иштеп. Мен да ушундай нерсе башыман өткөн. Могу пажылдан келип келатканда жолдорубуз бир ушундай эмеде, анан алыстан Бишкек, Жалал жактан досторум келип атса, мен ошол жердин нерсени кайра барып көрүп келейин десе, жолдон жаман уялчу. Анын себеби биз үй бүлөбүз да, эшигин көрүп төрүнөт дейт. Ал эле эме кылып атып, кафесинде экинчисин кылып атып, асфальт түтүн болуп калды. Анан аякка азыр түнү эле өтүп калсаң, түнү өтүп, маданият жон сон болуп. Кенжекулга эшик 4 метрчи. Анан кеткен материал бир ворота бар да бир үйдө, ошонун материалы кетет, ошол кеткен суммачы, бирок калган материал. Анан аябай суранып керек болсо, биздин Кенжекулдан турмушка чыгып жаткан кыздар, тигилип аткан балдар ошонун астына түшүп, катар турап, сүрөткө түшүп отурган да жанагы. Бирөө баштарынан досторуңар келсе дагы, көрүп туруп, гордиться этип тургандай ушундай бир сонун. Анан ол түбөк төрөлө турган мощный эмес түзгөн да. Где-то бир 30-40 миңге материал жасалса, өзүбүздүн усталар бардыгы, ол мындай алганда баасы 200 же 300 миң сомдук буюм болуп калат. Өмүр Кенжекулга кирип кеткен адам ва дей турган кылыпчы. Анан азыр силер ушул уюмду эметип турсаңар, баары ишке ашат болот, кудай кааласа. Кайта ошол чубатыңарды сатып тастаңар, кудай кааласа, ошо араңардан эме чыгат, мен ишенем. Анан плюс ошол мына жаз келет го, кудай кааласа. Жаздын келишинде Кенжекулга кирип келаткан жагына бир жолдун эки бетинде бир 5-10 метрден бир чынар ээп койсок дагы сонун болот эле. Эгер кең болсо, үйлөнөйүн жигиттер, бактыңар берсилген, жакшы тамактар тең кетире турган жерге биз максат. Эме жүздөрүңө кең болуп, ынтымактуулукта өмүр. Ал жагына жаздырып койгула.